Саламатсызбы? Саламатсызбы. Менин атым Элла. Менин атым Крист. А биз америкалык ыктыярчыбыз Кыргызстанда. Биз Кыргызстанда, ну, англис тил мугалимта. Жана йылда жашабыз. Англис тил окутпуз. Мага Кыргызстан абдан жагат. Арбай Кыргызстанда абдан кооз жана полор нарын кочкор абдан кооз мага. Кочкорлик адам абдан жакшы адам, абдан акылдуу, абдан сонун. Айсы штаттардан келдиңиздер? Мен Тахастан келдим. Мен Түндүк Каролинадан келдим. Биз Туштуктан келдим. Туштуктан, Американын Туштуктан. Биз Кыргызстанда 2 жылда жашайбыз. Жана Кыргыз маданият жөнүндө окубуз, жана кыргыз тил окубуз. Бизге коптук кыргыз тамак абдан жагат. Мага оромо жагат кыргызге. Мо курда хабити. Мо ова. Мен жакшы курган тамак. Менин жакшы көргөн тамак мүмкүн шорпо. Шорпо. Кыргыз шорпо абдан даамдуу экен. Чоң рахмат. Кыргыз асманга тиген кезе мен дагы чыгам таңды тосу кучактан.